ата-бабалардын басып өткөн жолун, коомубузда болуп өткөн окуялар, алардын инсандарга таасирин билүүгө ар бир мекенчил атуул кызыгат. Ал эми өтмүштү билүү жана аны муундан муунга өткөрүп берүүдө маалыматтардын сакталып калышы абдан маанилүү. Ушул жагдайды эске алып 2018 жылдын башында биздин Кыргыз Түрк Манас университетинин гуманитардык факультети тарабынан мезгил, инсандар жана окуялар деген аталышта 32 тарых долбоорун ишке ашырууну баштадык. Бул долбоордун максаты ар кандай тарыхый мезгилдердин, окуялардын күбөсү болгон улгайган адамдар менен маек куруп, маалыматтар алып, аларды тасмага тартып, кагазга түшүрүп, ал фактыларды келечек муундарга калтыруу. Долбоордун алкагында Кыргызстандын көрүнүктүү 25 инсаны менен маектешүү жүргүздүк. Алардын арасында эмгектин жана согуштун ардагерлери, тарыхый инсандардын урпактары, көрүнүктүү коомдук жана маданият ишмерлери бар. Долбоорду ишке ашыруунун жыйынтыгы катарында мезгил, инсандар жана окуялар аталышында документалдуу тасма даярдалды. Жана долбоордун материалдарын китеп түрүндө азырынча кыргыз тилинде жарыялоо планыбызда бар. Бүгүнкү күндө дүйнө илиминде окумуштуулар жазылбаган тарыхка абдан маани берип изилдеп жатышат. Биздин долбоордун материалдары дагы келечекте тарыхты изилдөөгө пайдалуу болот деген ойдобуз. Мезгил, инсандар жана окуялар долбоору кийинки жылдарда дагы уланмакчы. Ашыралиев Кемел Жакешевич 1942 жылы Нарын областындагы Миң Булак айылында төрөлгөн. 1960 жылы Бишкек финансы экономика техникумун, 1966 жылы Кыргызстан айыл чарба институтун, 1975 жылы Алматыдагы жогорку партиялык мектепти бүткөн. 1971-1997 жылдары советтик партиялык жетекчи кызматтарда иштеген. Ат спортунун чевери, Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген машыктыргычы, бог ачы, Мусанын овондорун ийине жеткире ырдаган чевер аткаруучу. Өз овондору дагы бар. Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты 90-95 жылдар. Ардак белгиси, ордени жана медалдар менен сыйланган. Биринчи өзүңүз жөнүндө кененирээк айтсаңыз, өзүңүздүн кесибиңиз жөнүндө, жашаган жериңиз жөнүндө, андан арынан ата тегиңиз жөнүндө. Мен эми бул мең курактуулардын баары эле укмуштай татаал турмушта болуп калыптыр да. Мисалы мына бирки силер дагы айтпадыңарбы, бир топ кишилер жазылды деп, ошолордун жанагы китептерин, биографический басып өткөн жолдорун окусаң, ошонун баары эле бир Кудайдын буйругунан аман калгандай сезилет да мага. Ушунчалык бала кездери катуу өткөн. Анан меники да бала кезим аябай катуу өткөн да. Анткени мен согуш башталарга примерно бир 1941 жылдын баштарында төрөлүптүрмүн. Төрөлгөндөн кийин 3 эле күндөн кийин менин апам өлүп калыптыр. 3 эле күндөн кийин. Анан андан кийин согуш башталып, согуштун башталганда атам да алып кеттир. Атам өзү жападан жалгыз болгон. Муну эми айтып кетсем, жанагы үркүн деп атпайбы? Ооба. Үркүн биздин үйгө ушунчалык чоң апаат алып келген да. Мен чоң атам менен чоң энем 7 баласы менен Кытайга үрккөн экен. Жолдон кетип баратып, бир баласына чечек чыгып, Саткын деген улуу кызына. Анан 2-3 күндөн эле калган 6 баласына жугуп, анан ошентип отуруп, биринчи Саткын өлдү дейт, анан эми 6 калды деп, анан анча мынча баягы баланы коюп, 1-2-3 күн ошол жерге Куран окутуп, анан баягы элден айланса болот, эл биз менен кошо болот дейт, андан кийин анан ашып ашып дагы бир жерге барганда дагы бир балабыз өлөт дейт. Ошентип отуруп анан 7 бала тең жолдо өлүп калат. Анан ошол чоң энем айтып калчу, 7 баладан ажырап жерим уштап биз Кытайга бардык дейт. Ошол мен кийин ошол кызматтарда жүргөндө барып, ошол эн атам барган жерлерде, бирок кай жерге көмүлгөнүн эч ким билбейт. Билбей калды да. Мен ошол атамдын, мага чоң аталар болуп калат да, кай жерге көмүлгөнүн билбейм, а бирок ошолордун барып жашаган жерине бардым. Анан ошентип экөөбүз калдык дейт. Анан атаң менден 10 жаш улуу болчу дейт, атаң 52, мен 41 дейм дейт.
Анан атаң, чоң атаң жинди болуп калды дейт, эчтеке менен иши жок дейт. Анан эмне болот эми? Ушундай эми тукум сүтөбүзбү? Мен өзүм көп төрөгөм дейт, 12 төрөгөм, анан сөйлөп отуруп жетип алган дейт. Анан да кайраттуу улуң карабайсың, илгер келдим. Анан ошентип жүрүп, анан Кудайдын буйругу менен анан ошо жактан анан ашыраал сенин атаң түйүлдүк болду дейт. Түйүлдүк болуп анан баягы тиги Ак Падыша кулаптыр, кеңеш өкмөтү курулуптур деген кабар берип кайра көчүп жөнөдүк дейт. Кайра көчүп жөнөдүк дейт. Анан мен аябай арыкмын дейт. Анан ашыраалы примерно бир 7 ай 8 ай болуп калган дейт. Анан челкилдеп боюмда бар дейт. Анан баягы көчүп келатканда мындай кырлардан чыга албайм дейт. Анан уйдун куйругун кармап коет дейт. Уйдун куйругун кармап анан келем дейт. Анан келип анан челкилдеп келип 17-нчи жылы анан ушул атаңды төрөдүм ашыраал деп анан жалгыз экен да. Бир атадан. Анан эчтеке жок, бир атадан жалгыз. Анан мени төрөгөн апам өлгөндөн кийин бир жумадан кийин чоң атам өлүп калат. Анан жападан жалгыз энем калат. Энем ошондо 66 экен. Чоң энем. Анан андан кийин баягы июнда согуш чыккандан кийин атамды жайында где-то июль августтар деген анан атамды согушка алып кетет. Согушка алып кетет, ошону менен экөөбүз калабыз. Анан өкүрүп бакырып ыйлайсың дейт. Биринчиси эчтекем жок дейт. Мен кошулуп ыйлайм дейт. Анан ушул өлүп калса болот эле. Мен кыйналбай, ушул балам өлүп калса болот эле. Анан машыралы баласын, жалгыз баласын согуштан өлөт деп ойлобойт да. Келет анан балалуу болот деп ошентем дейт. Анан эмне кылаарымды билбейм, элге барам дейт, бирдеме сурайм дейт, бирдеме талкан алып келип анан сууга көлөп беремин дейт. Анан тим эле жалмалап эле тиги этегимди деле жалмап ийесиң дейт. Койчу, колум демесем колум дешишим деп. Анан кийин баягы мен чоңойгондо тилиме твиртке чыксын, сен ушинтип өлсө дечү элем дейт да. Анан атам аябаган акылдуу, нукур акылдуу киши болчу, анан бат эле кызматтарга келип көтөрүлүп главный бухгалтер болду, сельсовет болду, башкарма болду, ошентип анан турмушубуз аябай оңолуп кетти. Анан жалгыз бала болгондон кийин анан мен андан кийин анан өтө байлыкта чоңоюп калдым. Өтө байлыкта. Эрке болуп калдыңызбы анан? Өтө байлыкта анан мен ошол эркелик анан болдубу? Ооба, каалаганымды жасаймын. Анан бирок аябай жакшы окуйм да. Аябай жакшы окуйм. Тентекмин аябай. Аябай жакшы окуйм. Мектепте деле көп тентектик кылдым, анан бирок баягы жакшы окуйт деп эле мени окуудан чыгарган жок да. Ошентип жүрүп билбейм эми турмушта урунуп беринип, мен орусча окушум керек деп 6 класста Нарынга барып окудум. Бирок окуй албай кайра кыргыз мектебине которулдум. Ошентип жүрүп анан Токтобол деген мектепти похвальный грамота менен бүттүм. Бүттүңүз. Бүттүм дагы анан автограмотасы менен. Мен мына бирки финансы экономический техникум мына Октябрь кинотеатры маңдайында турбайбы? Ошол ошого келип кирдим дагы. Анан ошону эми ошол айылдан келип эле сергекти кырабыз. Илгерки балдар кыйын болчу сезимтат. Ошону диплом с отличие менен бүттүм. Эми агай ошентип өмүр жолуңуз башталды. Анан ушул сиз кийинки инсан катарында кесиптик деңгээлиңиздин көтөрүлүшүндө кандай факторлор болду? Сиздин турмушуңузда өзгөчө таасир эткен факторлор кайсылар болду? Эмнелерди айта элеңиз? Бул өзү калыптанышыңызда адамдын нукура, анан менин жана калыптанышыма менин мына биринчи чыйрак өсүшүңүзгө сөзсүз чоң энеңиздин таасы. Анан менин калыптанышыма мен жана макал лакаптарды кыргыздым. Учкай сөздөрүн, салт санаасын мен аябай жакшы билем. Кыргыздын илгерки тамагын, допустим, жанагы эле тиги талкандын канча түрүн жасашка болот. Тиги эт маселесинин, сүт маселесинин канча түрлөрүн жасашка болот. Мисалы атты кантип тушайт, а чидердин канча түрү болот, кандай кылып тапташ керек, ошону бала кесимен эле мен ошо мал менен аралашып калып сергек болуп ушулардын баарын билем. Менин жанагы кыргыз лакаптарын, санжыраларын, салттарын билип калышым эле чоң энем да. Анан башка киши жок да. Чоң энем отуруп алып экөөбүз сүйлөшө беребиз элек да. Чоң энем ошол менин кулагыма куюп момундай момундай, анан өзү да жамакчы киши болчу, сөзмөр киши болчу, кыйын киши болчу. Анан жанагынчалык башынан көптү өткөргөн киши да. Анан өзү 101 чыгып өлдү ошол эле. Көрбөйсүзбү эми жанагындай азап тозокту? Азап тозоктон кийин окуу мезгилдериңизде экинчи менин калыптанышыма кийинче мен атам. Атам өтө акылдуу киши болчу. Анан өтө сылык киши болчу. Анан өтө конокту күткөн киши болчу. Меймандос. Меймандос. Анан өтө таза киши болчу да.
мамлекеттин иштегесине тийбей өмүр бою актив болуп жүрдү, өлөөр өлгүчө актив болуп жүрдү да. Анан кийин избиркассаны башчы кылып койду ошол кишини, өлүгө өлгөнчө чейин. Бул ашыра ал абдан таза киши деп 80ге чыкса избиркассаны башчы болуп жүрдү колхозда. Анан ошол атам тазалыкка мындай бир улум жулумбаганга адамкерчилик мамилеге ошол атам үйрөттү да. Анан ушул иши экөөнүн тарбиясы менен мен айтып атпаймынбы, жанагынтыгынан техникумду жакшы бүтүп бардым. Айылга барып барсам Кадыр Акын Базарбаев деген Кыргызстанда аябай жаш башкарма, 20-сында башкарма болгон киши экен, ошол Миңбулакта башкарма экен, атактуу кийин партиялык кызматкер болгон. Анан барсам эле, ай давай сенен болор бала барып койгонан дейт, бизге экономист деген штат ачылып атат деп эле килеген колхоз экономист кылып койду. Анан ошондо мен комсомолдун секретарь болдум. Анан Бат эле Кадыр Акын экөөбүз жаштарды уюштуруп кылдык. Анан ошентип отуруп анан Кыргызстандын бир пленуму болуп калып 59-жылы. Анан ошо пленумга чакырылып келип мен Ыразаковдун ошо сөзүн уктум. Ыразаков ошондо жаштарды мал чарбасына жөнөтүш керек, кой чарбасын өстүрүш керек деген лозунгу көтөрүп чыкты. Ошондо галифе ишим, китил ишим кийип алып, өтүк кийип келди. Анан баягы мен эми жаш баламын да. Анан анын үстүнө комсомолдун секретарь болуп жаш кезимде аралашып калдым да. Анан ошондон тартып мен саясат деген саясатчы деген ушундай болот турбайбы деп таасирлендим да. Анан аябай ушул мага Ыразаковдун сүйлөгөнү, анан баягы жаш бала бир 17-18ге караган эле жаш баламын. Анан ошол тиги элдин отурганын көрүп укмуштай кишилерди, залкар кишилерди көрдүм да. Анан келип анан ошондон печатленип алды, кой ала коушуп деген адамдар менен чогуу калыбын селкозүбүздү. Жакшы бүттүм. Анан мен комсомолчук активист болуп мурун келгенде мен билбейм, мен ушу дайбир комсомолдук жыйналыш болуп анан ЦК комсомолунун экинчи секретари келип катышкан окшойт да, аны деле билбейм. Анан мен комсомолдук бир жыйналышта чыгып алып сүйлөгөн окшоймун да. Анан мен бүт электери 4-курстан чакырып калышты ЦК комсомолго. Сени ЦК комсомолго алалы деп атабыз. Ай мен кантай аласыңар бүт элекмин? Жок, практика бүт, сүйлөштүк, ректор менен да сүйлөштүк, партком секретарь менен сүйлөштүк, активист экенсиң, жакшы окуйт экенсиң, давай келесиң дагы практикага чыгат экенсиңер. Ошол учурда келиштеп калган. Тиги дипломуң болсо защита диплом кылып защита кылып аласың деди да. Анан ошол менен мен селкозүтүлөктө ЦК комсомол иштеп калган. Эми ушул жерден ЦК комсомол дегенди, комсомолдун борбордук комитети, комсомол дегенди кийинки муундар билбей калды. Комсомол деген эмне эле ошол учурда? Комсомол боюнча бул комсомол деген өзү бул жаштардын саясий уюму болчу дагы, буга аябай чыгаан жигиттерди алчу. Комсомол такшалтчу. Такшалтчу. Анагы Кеңеш Нурматович Кулматов деген биринчи секретарь экен. Наматбаев деген идеология боюнча секретарь экен. жана Майрамкан Абылкасымованын күйөөсү. Жолдошу. Анан бул өзү өзүнчөлүк бир мектеп болчу да. Ошондогу балдар өзүлөрүн ушунчалык тыкан алып жүрчү. Бутунун батинкесинин боосунан тартып шапкесине чейин ошону татынакай кийгенди, татынакай жүргөндү, татынакай сүйлөгөндү. Анан жанагы бизде эми алдыда бир сонун идеология бар эле да, коммунизм деген бар. Ага жакшы окуш керек, жакшы жүрүш керек, жакшы билим алыш керек, айлана чөйрөңө жакшы мамиле кылыш керек, үй бүлөгө жакшы мамиле кылыш керек. Ошентип анан тарбиялачубуз да биз, анан өзүбүз да тарбияланчубуз. Анан бул комсомолдук кызматкер деген сөз өзүнчө бир ыйык нерсе болчу да. Сен өзүңдүн баскан турганыңды, жүргөнүңдү, сен комсомолдун секретари болуп туруп бир жерге барып ылжаңдап сылжаңдап арак ичиш, туура эмес жүрүш, тамаки тартыш, мындай нерселер жок эле да. Мен ошол уюмга жаш кезимде келип калып анан ошол калыптанып калганым ошол болду да. Эми ушул учурда дагы бир маселе бар болчу да. Мисалы үчүн айылдан келген жаштардын баардыгы эле орус тилин жакшы билчү эмес. Сиз жакшы билесиз ошол советтер учурунда орус тилине биринчи маани берилген, ошого карап кызматтык жогорулатуу дагы болгон. Эгерде айылдан келген балдардын орус тили жетиштүү деңгээлде болбосо, ал канчалык мыкты болсо деле тигиндей мындай кызматка көтөрүлө алчу эмес. Ушул боюнча ошол учурдун саясаты кандай болгон? Бу абдан туура айттыңыз да. Мен канчалык неме кылсам деп ошол ЦК комсомолго келгенде орус тилинен кыйынчылыктарыңыз болдубу? Кандай болду? Сенин деңгээлиң орусча жазганга, орусча сүйлөгөнгө, орусча документ даярдаганга, токтом даярдаганга.
ошого карачу да. Мен ошол канчалык орусчага эми баягы деңгээлим анча мен орусча даана окуп алганда эми техникумду бүткөн менен бирок анча мынча базам бар эле. Анан мен түн ичинде келип алып ошол орусча жазганды, орусча сүйлөгөндү, документ даярдаганды бүт бойдон окуп чыкчумун. А мага бир жакшы жери мен кыйналбаганым менин колуктум өз орусча мектепти бүткөн золотой медаль менен бүткөн эле. Андан кийин Москва барып Москвада институтту кызыл диплом менен бүтүп келген эле. Бүтүп келип анан бул Кыргызстанда трикотажный отделинин главный технологу болуп чал орусчаны жакшы билчү. Анан кечинде келип алып анан майрамды үйрөтүп анан үйрөтүп вот ошондой болчу да. Анан эми көп балдар вот абдан туура айтып көп балдар орус тилин билбей каалаганына жете албай калды дагы. Анан ошолор барып жанагы айылдарда кыргыз айылдарында же болбосо орус аралашкан жерлерде деле барып анан ошолор эми канчалык тил билбеген менен акылың болгондон кийин ошолор кийин школдун директору болгон ошолор болду. Районунун башчысы болгон ошолор болду. Колхоздун башкармасы болгон ошолор болду. Партком секретарь болгон ошолор болду. Жүрүп отуруп кайра эле ошол тиги кыргыз айылдарына райкомдун биринчи секретарь болгондор эле ошондой болду. Ошентип жүрүп анан баягы кызматта идереги барлар жанагынтип ишчилеп окуп чокуп анан ошол деңгээлге жетти да. Ушул маселе бизде аксаткан маселе ушул орус тили болчу. Орустарда туурасын айтышыбыз керек, орустар бизге көп тарбия берди, орустар бизге эгемендүүлүктү алып келди, бирок орустарда ошондой шовинизм бар болчу. Канчалык сенин акылың болсо да орусча билбесең бул өзү мындай экинчи сортто үчүнчү айылдык экен, орусча билбейт экен, бул өзү мындай бир грамота жок экен дегендей кылып анан ошондой сүрүп таштачу ушул жагы бар болчу да. Ушундан бир топ биздин кыргыз жигиттерибиз кыздарыбыз аксап калды да. Өз үчүндө анан бизге жанагы эң кокуй эмне болсо да орусча окуталы деп калып ошондон бүгүнкү күнгө чейин чыга албай атпайбыз. Ошол традициядан калып ошол кездерде ата дегенди, эне дегенди, апа дегенди коюп эле бүт эле мама папа болуп калган да. Апа ата деген жок болуп калган. Анан эми азыр дагы азыр мына Бишкек шаарында коелу рай центрдагы районда кээ бир азыр төрөлгөн балдар дагы папа мама деп атат да. Кайра эле орусча кайра эле орусчага кетип калып атабыз да, папа мама болуп калып атат да. Вот анан эми ошонун ошондон чыга албай жанагы биздин кээ бир интеллигенциянын чулдурап калгандары да ушундан болуп атат да. Бул эми мындан ажырашыбыз керек, ажырашыбыз керек. Орус тилин да билишибиз керек. Азыр эми биз дүйнө жүзүнө мурун болсо закрытый өлкө болушубуз керек. Азыр мына береки действительно көп тилдерди билиш керек. Мына силердин институтта абдан укмуш нерсени жасап атат, түрк тилин обязательно билиш керек. Түрк деген өлкө Европа Азиянын ортосундагы укмуштай өлкө да, бул укмуштай бай традициялуу укмуштай өлкө да. Анан англисянча да билишибиз керек, колдон келсе мына кошунабыз кытайча билишибиз керек. Башка тилдерди кыскасын айтканда азыр орус тилин эле жактабай барктабай башка тилдерге да өтүшүбүз керек. Макул, эми ошентип айыл чарба институтун бүттүңүз, анан коомдо кандай жүктү аркалап калдыңыз? Анан ошол кызматтарды иштедиңиз? Анан ошол туура туура ошол комсомолго бардым да. Комсомолго бардым, анан бат эле комсомолдон адегенде инструктор болдум, анан замзавод деле болдум, анан завод деле болдум. Анан мына береки кант менен аламидин экөө бириккен абдан многонациональ. Азыр эки район болуп атпайбы? Азыр Ысык Ата Аламидин деп атат, анда бир эле район болчу, жалгыз эле кант район деп койчу. Республика боюнча эң чоң район биринчи ушу болчу, экинчи Кара Суу болчу. Анан ошого биринчи секретарь болуп бардым, ошол жерден аябай дагы такшалдым. Анан Нарын областы ачылып калды да, сен Нарындык экенсиң деп Нарын областына обком комсомолдун биринчи секретарь болуп жүрдү. Анан ал жерде дагы жакшы иштедим. Бирок Нарын областы, мен ачык айтып коюшум керек, Нарын областына барбай мен күч жерде жүрсөм мен Кыргызстанда может кызматым башкача да болуп кетмек да. Анан Нарынга баргандан кийин эле баягы өзүңдүн элиң, өзүңдүн жериң бир барып алгандан кийин чыга албай калдым да. Чыга албай калдым, анан ал жерден Атбаш райком партиясынын секретари болуп келдим. Анан ал жерден мени кайра ЦК партияга алып келишти дагы. Бир эки ай инспектор болуп иштедим, андан кийин эле анан айыл чарбасы боюнча бөлүм башчынын биринчи орун басары бүт мал чарбасын, республиканын мал чарбасын тейлетип койдум. Ошол жерде үч жылча республиканын айыл чарбасын бүт тейледим. Анын ичинен мал чарбасы мага тиешелүү болчу. Анан кыдырбаган жерим калган жок, бүт республиканы кыдырдым.
Канча кишилер менен тааныштым, канча окумуштуулар менен тааныштым. Ошо жерде Москва. Элди тааныдыңыз, жерди тааныдыңыз. Москвага көп жүрдүм, мен ошо барып жүрдүм Москвага. Мал чарбасы, айыл чарбасы боюнча болгон маселелерде. Эми ушул жерден бизге кеңирирээк айтып бериңиз. Мисалы үчүн сиз советтик партиялык кызматкер катарында, коомдук ишмер катарында көп тармактарда иштедиңиз да. Анан ошол мезгилдердин өзгөчөлүктөрү эмне деле? Ошол мезгилдерге сиздин көз карашыңыз, эмнелер жакшы эле, эмнелер өксүктөрү бар эле, бүгүнкү күндөгү ой толгоолоруңуз, ошол учурда эмнеге кийичилиңиз, аттиң мындай болсо жакшы болот эле деген да бир учурларыңыз болду да. Ошол мезгилдер жөнүндө айтсаңыз. Туура. Эми бир доор, бир мезгилде райкомдун секретарынан баштасам, биз райком секретары болгондо ошол райондо мындайынан айтканда адам эмес, төрөлө турган бала эмес, боюнда бар аялдардын учету бизде барып турат эле да. Ал канча жашта, кимдин аялы, мурун канчаны төрөгөн, ал эми кай жерде туруп атат бардыгына. Мисалы жайлоонун, мисалы Ак Сай жайлоосунун баланчасында Сарбаева деген төртүнчү төрөтүндө бир чабандын аялы бар. Ушуга чейин билип турчубуз. Ал эмес кимдин канча менчиги бар, мисалы колхоздо ар бир козуга чейин билчүбүз. Баланча козу бар, анын баланчасы эркек, баланчасы ургач дегенге чейин билип турчубуз. Жанды үрөп иштечүбүз. Эртең менен мисалы райком биринчи секретары саат примерно бир 8:00 үйүнөн чыгып баратса уят болчу. Уктаган эме турбайды. Биз эл турар эле саат 6:00 барчубуз. Саат 6:00 барып саанчылар саат 6:00 келчү, кайсы МТФда саанчы кечигип келет экен, кайсы МТФда саанчыга шарт түзүлбөптүр, ушуга чейин карачубуз. Эмне үчүн эртең мененки саан уйдунга чөбү жок, жеми жок дегенге чейин барып кыдырып, механизаторлор эмне үчүн кеч келип атат? Саат 6:00 келиш керек да, уже трактор дүрүлдөтүп талаага чыгып кетиш керек эле да деп кыдырып келип, эгер ошо жерде кеч чыккан башкарманы алып келип туруп анан аябай жазалачубуз. Эмне үчүн? Ал башкарма, райкомдун биринчи секретары жанагынтип жүргөндөн башкармада уктачу эмес. Анан ошентип жүрүп, кыдырып жүрүп, анан бир жерден эми чай пай ичип алып, анан кайра келип, кечинде кайра бүтпөйдөн сообот кыласың. Бүгүн канча тойду даярдадың? Бүгүн канча жер айдадың? Вот ушинтип канча кой кыркылды? Канча кой жайлоого көчтү, жайлоодон түштү? Вот ушул убакка чейин алып анан где-то түнкү саат текшерилип, анан жыйынтыктар чыгарылып турчу. 12 жыйынтыгын күнүнө чыгарып турасың. 12 үйгө келесиң дагы жанагынтип эс алып жанталашып иштечүбүз да. Анан ал кездерде жанагындай кызматка бирөөгө акча алып туруп кызматка коеюн деген жок болчу. Анан урук бөлүш да жок болчу. Сен татарсыңбы, орусуңбу, сен көлдүксүңбү, сен оштоксуңбу, жок. Жакшы иштейсиңби? Жакшы иштеген керек. Анан ошентип иштечүбүз. Анан жана ЦКга келгенде анткени бул ЦКнын тартиби да ошондой экен. Мына Турдакул Сабалиевдин убагында келдим. Турдакул Сабалиев бир убакта келет, бир убакта кетет. Турдакул Сабалиев примерно 12 саат отурат. 12 саат. Эртең менен Москва барып 9:30 келет, кечинде 9:30 кетет. Да. Талап, жоопкерчилик күчтүү болчу. И ошончолук дагы сенин талабың тиякта аткарылып турчу. Казыр эми ошону казыр салыштыра кетсек, биякта чыккан көп нерселер чыгат, а тиякта ал аткарылбай калат. Аткарылгандагы контролдогон жок. То есть эми мен айтайын дегеним, казыркы бийлик менен жер жердеги бийликте эч кандай байланыш жок. Эми ошондой доор СССРдин учуру деген бир доор өттү. Ошол доордо жашадыңыздар, ошол доордо мамлекетти курдуңуздар, экономикасын, маданиятын, башка маселелердин баарын чыңдоого чынында жанагындай күн түн дебей иштеп ошого чоң салым коштуңуздар, туурабы? Туура, туура. Анан жанагындай эми советтер союзунун жанагы бир экономикалык баардыгы борбордон чечилген, Москвадан чечилген тигиндей мындай жактар болду, аны да айтат болушуңуз керек. Эми мына 90-жылы биз эгемендүүлүккө жетиштик, өзүбүздүн мамлекетибиз болду, көз карандысыз мамлекет деп өзүбүздү жарыяладык, кансыз, согушсуз, жакшынакай бир тарыхый шанс берди да. Эми ушул учурдагы сиздин туйгуу сезимдериңиз кандай болду? Буну кандай кабыл алдыңыз? Жаңы биздин эгемендүүлүгүбүздү ошолор жөнүндө сүйлөп кетсеңиз. Биз эми көп нерсе өттү, анын баарын айтып отурбайлы. 1991-жылы
18 августта 19-на караган күн самолет менен уштук. Потому что референдум болгон. Ошол референдумду жыйынтыгы боюнча бүт союзный республиканын президенттерин чакырыптыр деп, ар бир ушунчалык бир официальный делегатта бир самолет болуп уштук. Москвага. Анан эми кыргыздын бүт болгон дүр дүйнө тамагындан алып баратканбыз. Анткени ошол жерге барып ар бир республика ошону отмечать этет экен, анан бирин бири сыйлоо болот экен дегендей кылып Акаев баштап, мына Эмилбек Абакирович баштап, анан ушул областтардын акимдери бардык, жөнөдүк. Биз жакындаганда жана ГКЧП болду. ГКЧП болду, анан мен эсимде ушул тарыхта айтып калса да болот, эми Эмилбек Абакирович айтты: «Эй, мына силер эгемендүүлүк деп партияны жоебуз деп, мына көрдүңбү, ГКЧП кызматка келе турган болду, өлдүңөр» деди. Эмилбек Абакирович совпроттун башчысы. Бул иши преданный коммунист экен. Анан биз деле ойлодук, ГКЧП алат экен. Действительно кызык болуп калдык да. Эчтеке жок. Акча деген эме орустун рублу эчтекеге жарабай калды. Элдин баары акча албай калды, чатак болду да, жанагы перестройка чатак болду да. Анан ошентип отуруп эгемендүүлүк болду дечи. Анан эгемендүүлүк болгондо көп эми ушундай ойго келишти да: «Ой, бизде эми эгемендүүлүк болгондо Кыргызстанда где то бир 12 миллионго жакын кой бар болчу. Ойлонайын, 250 грамм жүндөн бир костюм чыгып отурса, бир костюм момунча болсо, биз эми укмуш эле жашайбыз да. Бизде момундай болгон заводдор бар, момундай фабрикалар бар, действительно укмуш элек да» деп, кудай буюрса, Кыргыз Республикасы эми гүлдөбөлү өсөт деген ойлордо болдук да, болгондой болдук. А бирок ал дүйнөнү бир эле күндө чачылат экен да. Бул өзү бар нерсени чачыш кыйын экен, жок нерсени табыш кыйын экен. Ошентип эгемендүүлүк келди, жана антип артып эми ушунун баарына мен катыштым. Кашыктап чогулткан байлыкты чөмүштөп чачыша баштадык дегиз. Анан эми көп нерсе болду. Акаевди кандай бийлик алып келгенибиз баары эми аны айтып отурбай эле. Анан Акаев келгенден кийин Акаевдин бир ажарылуу келди да бул өзү. Бул эми честный, ученый. Бул деген эми мындай бир нерсеге малын тигинтип минтпейт, таза киши. Анын үстүнөн Москвада да өзүн жакшы алып жүрдү да, сүйлөгөндү билет экен да бул өзү. Сүйлөгөндү билип кыйын, активный депутат болуп келди. Анан өзүнүн дагы ажары бар болчу, мындай адам менен сүйлөшкөндө кишини тартып алмай бир ушунчалык артистичности бар болчу да, ошондой касиети бар болчу. Анан эгемендүүлүк келди деп эле ошентип калдык. Анан башында анан Акаев элди ага аябай жакшы көрүп калды, тиги болду, бул болду. Анан чет мамлекетке барып эле анан баланчага барып, баланча Кыргызстанды тааныды, тиги тааныды, анан мына болуп Акаев Кыргызстанды таанытат деп, айрыкча эле Акаев ичине туристке окшоп кетти да, иностранный туристке деп эле буяк менен көп көңүл бурбай. Анан ошо барып келгенден кийин эле чет мамлекет мындай экен, ошол чет мамлекеттин тажрыйбасын албасак биз анда өнүкпөйт экенбиз. Мына Советтер Союзунда плановый деген болот экен, тоталитаризм деген болот экен, элдин укуктары тебелениптир. Элге берсек эл дүркүрөп эле өзүлөрү багып кетет экен, эл өзүлөрүн өзү багат экен деп, анан жанагынчалык мамлекеттин бул жерде мамлекеттик структуранын бул жерде кереги жок экен, ошон үчүн бүт элге таратыш керек экен деген маселе менен жаңы модельдерди кое баштады. Приватизация деген бизде баарынан мурун, Казакстандан мурун да, Өзбекстан баардыктан мурун, анан Россиядан да мурун бүт союзный республикада приватизация бизден башталды да. Бизден башталды. Анан жанагы газет журналдарга эркиндик бердик, адар эмете баштады. Айрыкча ушу политехнический институтта Акаев менен иштегендер келе баштады, баардык тармакка келе баштады. Анан алар Акаевдин оюнан чыга албай калды. Анан ал жерде эми эскиден Апаз Жумагулович бар эле, ага чейин премьер эле бул туруштук бере албай койду. Ушул айтыш керек эле: «Эй, эмне элерди эмне дейбиз эми? Бүтпөй жок дегенде бир заводду алып калалы» деген жок. Айыл чарбасынын укмуш комплекстери бар эле 17-20 миң кунажындарга тиги музоо алабыз деп племенной сонун лабораториясы менен турган теологичный комплекстери бар эле, ат кормочный комплекстери бар эле 30 миңге чейин укмуштай болгон бүт механизированный, автоматизированный.
Булардан алып калалы. Укмуш техникаларыбыз бар эле. Аны ошонун баарын таратпадык. Койду да тараттык, багы үчүн да тараттык, бакпай турганда тараттык, арак ичкен пиянкечине да тараттык. Кээ бирөөлөрдүн үйүндө 200-300 кой короосуна кирип калды дагы. Анан ал аракет мурун бакпаган эме. Анан эле койду бир бөтөлкө аракка сатып отуруп анан жанагындай акыбалга келдик. Анан жерди да бөлө баштадык. Шаардын ичиндеги жерди алып, аны алып отуруп анан кайра атаңдан калган соң анан ал жерди кайра бирөөгө саттык кымбатка. Этаж үйдө турам. Так, бир нарында мен бүт нарынды мен Кыргызстандагы номер биринчи бай болмокмун. 1700 тонна эт калды. Шунун 1 килограммына чейин саттырып контролдоп жана тирелегибиз жүргүзөм деп өзүмдү алган жокмун, эч кимге калдырган жокмун. 1 гектар жерин приватизация эткен жокмун. 1 генедей кепесин приватизация эткен өзүмө. Кийин Панфилов барып деле анан ошол биз жанагы Усубалиевдин тарбиясында, комсомолдун тарбиясында жүрүп, ошентип мен жанагы мен жаман көргөнүм ошол жана чоң кызматка барып алып, анан элдин эсебинен, мамлекеттин эсебинен байып, азыр аны мен кыймын деп жүргөн кишилерди ушунчалык жаман көрөм да. Ушунчалык бирөөнү болбосо кийин балдарынан чыгат, өзүнөн чыкпаса. Вот ушуну жаман көрөм да. Ошентип анан биз жанагындай бирок баары бир эгемендүүлүк деген саясий жагынан алып караганда биз үчүн чоң утуш болду да. Эми мындай кылдык да. Эми ошондо эмнени жоготтук, эмнени таптык деген маселе келип чыгат да. Эми биз утуш болду. Утуштугубуз эмнеде болду деп ойлойсуз? Утуштугубуз эми биз уттук десек болот. Так, дүйнө табылат. Эгер эми бизге деле бир жакшы биз эми мына биреки башкаруунун ыкмасын биле албай атабыз да. Жана антип эки президенттен экөөнү тең жана антип ичип жейт экен деп андан кийин жана парламенттик мамлекет болобуз деп же мурун башыбыздан өтпөгөн мындай да бир кокуй немени парламенттик мамлекет болобуз деп ошол өзүбүз калптан албай атабыз да. Же парламенттик эмеспиз, же президенттик эмеспиз, же өкмөттүк эмеспиз, ушундай бир ит тартыштай болгон оокатка келип калдык да. Анан эми эгемендүүлүк келгени бизге жакшы эле болду. Кыргызстан эми тили өнүгөт, салт санасы өнүгөт бара бара. Анан эми экономикалык жактан биз эми мени бир ганакей ушул тынчым алганы жана карызыбыз саябай эле көбөйүп баратат. Мисалы эми мына биздин неберелер туулуп атат, дагы төрөлөт. Төрөлгөндө мына эмдиги жылкы төрөлгөн бала мойнуна жанагы төрт миллиард доллар карыз ошонун мойнуна кошо түшүп атат бечара. Анда эмне күнөө? Анан эми ошол жана эгемендүүлүктүн жакшы жагы ушу болду, бирок эгемендүүлүктүн баркына жетип ошо мурдагы потенциалды кармап, экономикабызды кармап, анан жанагы биз президент деген эл атасы кылгандар кокуй, мен ушуну президент кылдым, мен ким элем, ким болдум, мен дүйнөгө ушул кыргыз эли таанытты, ушул мага жетет. Вот андан көрө кекиртекти тыяйын, коомго, коомдук нерсеге элдин эсебинен байыбайын деп байыбай жакшынакай болсо ошондо эгемендүүлүк менен биздин экономика өкө айкалышып калса ушундай бир жыргал болмок. Анан биз нааттуулугубузду сактап калыш үчүн байыркы бир өнөгөлүү салттарыбызды сактап өнүктүрүш үчүн эмнелерди кылыш керек деп ойлойсуз? Бизге 120 депутаттын кереги жок экен. Булар действительно жана акча менен келет экен. Андан көрө муну да кыскарталы дагы. Давайте, значит, бир честный лидерди шайлайлы дагы, кошуналардын баары президентский мамлекет болуп атат. Казакстанда болуп атат, Өзбекстанда көрүп атасыз, Өзбекстан кандай өнүгүп атат. Тажикстан деле жанагындай үй бүлөлүк башкаруу болгон менен аябай өнүгүп атат. Понимаете? Биз үй бүлөлүк башкарма болуп туруп өнүкпөгөнүбүздөн жанагы болду. А эгерде өнүгө бере турган болсок, акайып ичип жей берсин, бакийип ичип жей берсин, өнүгөлү десек биз унчукпай калмакпыз. Анан ошон үчүн биз ойлоп атам, мен ойлоп атам да, мамлекетти деле үй бүлөнү деле бир киши башкарыш керек, бир киши жооп бериш керек. Менимче ошол биз мыйзамды өзгөртүп биз мына биреки башкаруу системасын эгерде бир калыпка келтире турган болсок анан ошондо оңолобуз дейм да. Анан эми биз экономикалык жактан оңолбогон менен биз мына өзүбүздүн кыргыздын салттарын, кыргыздын илгертен калган жана бири бирине сыйлоо маселесин, улууну сыйлоо маселесин, эне атаны багуу маселесин ар бир үй бүлөдө кыргыздын эмне традициясы боло турган болсон сактап калуу маселелерине бүтпөйдөн ушуга көңүл буруп эми жок дегенде идеология маселесин
бир көңүл бурсак болот эле да. Буга деле көңүл бурулбай калып атат да. Анткени бизде жанагындай бир экономикабыз начар болгондон кийин кээ бирөөлөр бүтпөйдөн эч ким токтото албай Россия, Казакстан кетип калып, кемпир кезек калып, анан анын тиги ал балдарын таштап кетип, ал балдар же толук тарбияланбай жаштарыбызда да ар кандай иштер болуп, биз аксап атабыз да, аксап атабыз. Эми ушул жерде мисалы үчүн ошол мыкты өрнөктүү өмүр сүргөн биздин тарыхыбызда улуу инсандар бар. Мисалы үчүн Жусуп Абдрахманов, ошол эле тиги Разаков, мисалы үчүн Исхак Разакович. Ошо мен таза болсом, сен таза болсоң, коом таза болот деген аябай чоң адамкерчиликтүү лозунгду таштап койгон кишилер да. Анан ошолордун ошондой бүтүм чыгарып, ошондой иштерди жасоосуна ата мекенге болгон сүйүү, ата журт алдындагы милдет дегендер бар да. Анан ошол кандай болуш керек? Мисалы үчүн бүгүн ошондой жоопкерчиликтер барбы? Ошол ата журт, ата мекен астында ата журтка болгон сүйүү дегенге кандай деген маанилер жүктөлөт? Анан анын артында интеллигенция деген бар. Мисалы үчүн 20-30 жылдарда ошол интеллигенциялар коомдун өнүгүшүнө абдан чоң салым кошуп, баардык маданиятты дагы немени дагы алдыга жылдырган локомотивтер ошолор болушкан. Интеллигенция биз ар бир өлкөдө интеллигенция мисалы жок десек жаңылып калабыз. Мисалы ар бир кичинекей айылда дагы жок дегенде интеллигенциясы бар. Бир 2-3 интеллигенция бар. Ошол айылга өрнөк. Өрнөк боло турган. Интеллигенция деген эмне бул өзү? Интеллигенция деп биз туура эмес түшүнүп атабыз. Интеллигенция деп жанагынтип мамлекеттин эсебинен байып, акчалып, акчалып. Анан көрүнгөн жерде рестораны бар, көрүнгөн жерде анан укмуштай болгон жанагы кымбат балы машинени минип, жанагындай хоромдордо жашап, анан зыңкыйып кийинип алып чыкканды. Бүгүн азыр интеллигенция деп эсептеп атат да. Мындай бир түшүнүк болот да. Интеллигенцияны алар өздөрүн элита деп эсептеп алган. Элита деген бир түшүнүк бар болду да. Туура, туура. Значит, жанагындай машинеси болсо, дегендей болсо, анан кийин бир жерде чиновник болсо, аны биз элита деп түшүнүп калдык. Ушул туурабы? Абдан туура. Ушул маселеңизге аябай мен кошулам да. Ошон үчүн элита. А элитанын балдары золотой молодежь деп коет азыр. Анын баласы да кызы да золотой молодежь. Алар тиги чет мамлекетке барып эс алат. Ошолордун жана парфюмерлерин колдонот. Понимаете, да? Алар ошолор мисалы тетиги ат башынын пограничтен калкосун билбейт. Же болбосо тиги чаткалды көргөн эмес. Булар только чет мамлекет менен эсептешип калган да. Булар жанагы тиги Американын университеттерине барып окуган, вот ушундай болуп калган. Бизде жанагындай элита болгону менен бирок кыргыз элин билбегендер бар. Понимаете? Анан бизде жанагындай интеллигенцияны түзөм дей турган болсо, допустим, интеллигенцияны тарбиялаш үчүн бизде Кыргызстанда биринчи лицо өзү действительно арызарык келип интеллигент болсо, Турдак Мусаловичтей интеллигент болсо, жүргөн турганы, сүйлөгөнү, адамга кылган мамилеси, так Турдак Мусаович бир кишини сөкчү эмес. Мен ушунчалык жүрдүм, акмак экен деген оозунан чыкканын көргөн жокмун Турдак Мусаович. Канчалык кейип турса дагы, ичинде калчу дагы, а киши жөн эле баягы кызмат боюнча жаза берип сөкпөй, кызмат боюнча ордунан жылдырып койчу да. Анан ошондой бизге интеллигент президент келе турган болсо өлкө башчысына, сөзсүз интеллигент чыгат. Жанагынтип азыр биз ажыран болуп акылы жок өзүн интеллигент же болбосо тиги элита деп сезип, акылдуулар чыга албай, анан ошол жанагы акылдуу интеллигенттердин сөзүн жана акчасы бар элита деген, анан акчасы бар интеллигент укпай ошентип ажырым болуп атат да. Байлык менен бийликти бөлүш керек. Эгер бай болсоң, сен давай лучше эл үчүн туфли чыгаргының, так үтүк чыгаргының, так жанагы велосипед чыгаргының, так эл жанагы жер айдай турган соко чыгаргының, сен ушуякты жасагының бай болсоң да. А сен бул бийликти бийликке алаксып агының деп ошентип бөлүшүбүз керек да. Вот ошондо интеллигенция чыгарабыз. Эми ушул жерден дагы бир чоң маанилүү маселе бар да. Эми келечек жаштардын колунда дейбиз, туурабы? Жаш адамдарды тарбиялоо боюнча мисалы үчүн муундар ортосунда байланыш болуш керек. Улуу муун, кичүү муун, устат, шакирт деген сыяктуу маселелер болуш керек. Биз ошол кийинки муундарга кандай мурастарды калтырыш үчүн
кандай аракеттерди жасашыбыз керек? Муундар ортосундагы кандай байланыштуу деген? Туура. Бул келечек да. Туура, абдан туура да. Биздин эми келечегибиз жаштар да. Келечегибиз жаштар. Бизде мына берекил жаштарды тарбиялоодо биз мондай бир кызык нерсе болуп атат да. Ийнаталар менен мектеп тарбиялаш керек да, чөйрө тарбиялаш керек. Эми ушул убактарда ийнаталар кээде мектепке мектеп туура эмес тарбиялап атат деп мектепке шылтап коюп атабыз. А мектеп болсо ийната тарбиялабайт деп коюп атабыз да. Биз жанагы мектепте ийната аябай тарбиялап өзү анан мектептин тарбиясын дагы ошол ийната мектепте мугалимди уккунун. Мугалим эмне десе ушуну жасагынын. Вот. Мугалим деген бул өзү аябаган чоң нерсе. Ошол менден дагы жакшыраак билимдүүлөр деп баланы айтпай анан ал тиги кичинекей тил деп койсо тил деп коюптур деп арыз берип коюп атат да. Мугалимдин ролун көтөрүш керек. Сөзсүз мугалимдин ролун көтөрүш керек. Ошентип жаш балдарды тарбиялаш үчүн биз мына илгери мектептен тарбияланчу. Октябрят деген бар болчу. Өзүң сүйлөй албай атасың. Эптеп биринчи класска барганда эйин экинчи үчүнчү класска чейин октябрят болчусуң. Үчүнчү класстан жетинчи класска чейин пионер болчусуң. Кандай союздун тарбиясы бар эле? Мына сиз да ошондон өттүңүз, мен да ошондон өттүм. Тим эле галстугуң сенин ыйыгың болчу, понимаете да? Депутатыңыздан чогундай болчу да. Пионерский октябряттын да өзүңүздө чогу бар болчу. Ошону тагынып алганда балдар как будто бир геройду тагынып алгандай болчу. Пионердики да болчу, комсомолдуку болчу. Ошону биз мурдакы жакшы нерсени тарбия ошону толук жасай албасак да ошол типине келтиришибиз керек да. Вот жаштарды тарбиялашын ошого гана алып келиш керек. Карашо, ошондо жаштар жакшы бүттүбү жанагындай? Мугалимдин авторитетин көтөрдү, акчасыз мектепке аябай жакшынакай камкордук көрдүк. Андан кийин алып келип вузга келгенден кийин вузда жакшы камкордук болуш керек. Вузга келгенде дагы эч качан жана вуздан акча төлөнбөш керек. Жогорку жайларында. Эч кандай. Анан эми бизде да кызык болуп атпайбы? Контракт акча төлөп койгондон кийин ал бала как будто мен акча төлөп атпаймын, значит. А мен эмнеге окуйм? Контрагымды убагында төлөсөм болду деп жүрөт. Анан кээ бир убактарда мен ого вуздарда контрагын туура төлөгөн балдарды оңой менен да чыгарбайт экен, үч менен жүрө берет экен деп билең салат. Бул жерде ушундай бир түшүнбөстүктөр болуп атпайбы агай? Мисалы үчүн чет мамлекеттерде деле контракт окушат, акча төлөп окушат. Бирок ошого жараша билим алат дагы, ошого жараша аракет кылат. А бизде ошо кийинки контракт дегенде мисалы үчүн акча төлөп койду, бүттү, ал андан ары аракети жок. А жанагыки дипломду билими жокторду чыгарып ооба деңгээлге кирип атпайсызбы? Аны бүткөндөн кийин эчтеке иштебей атпайсыз. Ошон үчүн бизде мисалы үчүн маселе балким адамдардын аң сезимин башкага буруш керек го. Бул мисалы үчүн мен контракт төлөсөм бир жогорку окуу жайына, мен ошого татыктуу мугалим болушум, мугалимдерден билим алышым керек, ошого татыктуу иш аракеттерди жасашым керек деген. Бүткөндөн кийин мен занятпын деген түшүнүк жок болуп атат да. Бул маселе ушул жакта болуп жүрбөсүн? Абдан туура. Жанагыл контрагыңды төлөйсүңбү? Төлөп. Значит, сен жанталаш окуйм деген адамсың. Оку. Эгерде окуй албайбы, анын контрагынын кереги жок, аны окуудан чыгарып коюш керек. Анан мугалимдер ошого контролду кылып, мугалимдеги жана мугалим деген бул өзү ушунчалык ыйык кесип да. Эң алдыңкы көп. Интеллигент деген мугалим да. Вот. Анан өзү интеллигенцияны жасап чыгарып атат да. Вот ошон үчүн ошолор дагы жана мен айткандай райком биринчи секретарын айтып атпаймынбы, ошо намыстанып ушинтип иштечү. Вот ошондой күн түнү менен иштеп койсо, ошол мугалимдин авторитети болот ошол жерде. Ал батыл ректор болот. Аны кийин бүткөндөн кийин ошол өмүр бою ошо жигит сыйлап жүрөт. Ой, менде значит так бир ушундай Жамгырчиева деген эже бар эле. Вот. Мен ушунчалык контролдочу эле, рахмат ошол эжекеме деп. Керек болсо кийин чоң кызматка келсе ошого келип рахматын айтып турат, понимаете? Вот ушундай системага отургузубуз керек да. Жа, улуу муундар дагы кийинки муундарды тарбиялоодо чоң жоопкерчилик. А как же, а как же, а как же. Эмисе бүгүнкү маегибиздин акыркы суроосу болсун. Кыргызстан көп улуттуу мамлекет. Анан коңшу мамлекеттер менен мамилебиз кандай болуш керек? Улуттук улуттар арасындагы мамилебиз кандай болуш керек? Булардын келечеги жөнүндө сиздин пикириңиз. Биз эми айтып коелу, улуттук улут аралык маселеде Кыргызстанда эч кандай проблема жок. Мурунда жок болчу, азыр да жок. Мисалы, давайте мындай карайлы. Мына элементарно мен ушуга көп көңүл бурамын. Даже кээ бири менен сүйлөшкүм келет ошо. Бомжуларды караңызчы.
Бир орус бомжу жок. Болсо болор, редко. Так. Дунгандан бир бомжу жок. Уйгурдан бир бомжу жок. Понимаете? Өзбектен бир бомжу жок. Бүт кыргыздар бомжу. Потому что биз улут арасында маселе бизде абдан жакшы деп айтсак болот. Булардын жашоосу бизге караганда аябай жакшы. Жакшы. Понимаете? Вот. Аларга кысым ана мына жок. Анан бизде бүт дүйнөсүндө болбогон нерсе бизде бар. Мисалы жана квота деген бар бизде депутаттыкка. Башка бир дүйнөсүндө бир өлкөдө жок. Мисалы башка ошол жерде жашаган улуттардан обязательный өкүлүнөн кирсин деген эчтеке жок. Эл шайласа кирет, эл шайлабаса кирбейт. Анан бизде жанагы аз калктардан кирсин деп обязательно бир фракцияда бир 3-4-2-3 дунган болуш керек. 2-3 орус болуш керек. 2-3 татар болуш керек. 2-3 уйгур болуш керек. Мына бул дагы улут арасында бизде эң эркин жүрө турган разговор жок. Улут маселесинде биз аларды даже жанагындай кичине эркелетип атабыз. Бул боюнча эч кандай вопрос жок. Кыргыз эли толеранттуу эл да, ошон үчүн. Вот, ушун айкөлүбүздүн ушу да. Баласына, жалгыз баласына бербей тамагын. Ай койчу, өргү сарымайды же болбосо этти үйгө конок келип калса, эмне кылабыз? Жолоочу келип үйгө кирип калса шерменде болбойбуз деп баласына бербегенди катчу да. Ой, байкуш кыргыз эми. Ушундай эле калк элек да. Так, бир көч келатса, бүт эшикке чыгып алып туруп, айранын алып, тиги тамагынын кымысын алып, ошо көчтө бараткандарды тосуп алып, ушинтери эле да. Понимаете? Так. Анан бирөө келатса, обязательно чуркап барып, пулун аттантып койчу эми, койчу эми. Көп немелер бар, ушуну баары калып баратат. Анан экинчи маселе тиги биздин мамлекет аралыктарда биз кыргыздар жанагыл өзүнүн салты менен, тиги менен, манасы менен анан Кудай берсе кыргыздын мына киносу да өнүгүп баратат. Мурун эле өнүккөн, окумуш эле өнүккөн, анан эми ошону кичине ортосуна жоготуп кайра неме кылып атпайбыз. Таланттар дагы анан кыргыз эли болот. Биз айлана чөйрө менен абдан гибкий мамиле кылышыбыз керек. Жана Атамбаевдин бир сөздөрү бар, мага жакпайт да эле өзү. Мисалы биз эч кимге тизе бүкпөшүбүз керек дейбиз. Кантип тизе бүкпөй коебуз? Мына газыбызды башка жактан алып атсак, нефтибизди башка жактан алып атсак, унубуздун биздин клейкабыз жок, биздикинен камыр ачыбайт. Казакстандан алып атсак, Кытайдан алып жанагынтип тиги датка кеминди куруп атсак, жолду куруп атсак, анан кантип тизе бүкпөйбүз? Кой коюп турсаң эч ким бербейт да. Барып жалдырап алып рахмат деп айтып атпайбыз. Так ошол үчүн гибкий мамиле кылыш керек. Жакшы мамиледе болуш керек. Жакшы мамиледе болуш керек. Гибкий мамиле болуп, кыраакылык менен мамиле кылышыбыз керек. Ээн оостуктун кереги жок. Оюна мурун так оозу кетип калган жетекчилердин айынан кыргыз эли көбүтө эме болуп калды да, мындай жабыркап калышы мүмкүн. Ошон үчүн гибкий мамиле кылыш керек. Акылдуулук менен мамиле кылыш керек. Кыргыз эли илгерде эле кичинекей болгон. Ооба. Бирок акылдуу кишилер чыккан мисалы. Жана Бакай дегендерден Каныкей деген окумуш аялдар чыккан, понимаете. Эми ар бир айтып отурсак, окумуш акылмандар чыккан. Кийин баягы жаңыдан совет өкмөтү болгондо деле Жусуп Абдрахмановду айтып атабыз, тигин айтып атабыз, мындай акылдуулар чыккан. Вот ошон үчүн биз абдан акылдуулук менен, айкөлдүк менен, анан аярлык менен, досчулук менен, сүйлөшүү маселеси менен алардын жагдайын билип, вот ошолордун шартына шартын бизге салыштырып келип, акыл чайкап, анан кыргыз элинде действительно мындай акылмандар бар экен деп акылмандык менен башкарышыбыз керек.